Алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, биздин көрөрмандар! Биздин каналга катталып, колдоп коюңуздар, себеби бизде ушундай пайдалуу, сонун, жакшы жаңылыктар чыгып турат. Биз азыр Баткен облусу, Кадамжай району, Орозбеков айыл аймагы, Кош Төбө айылында турабыз. Ушул жөнүнөн түз чыгып барсак, ошол жерде чокуда 15 соток жер сатылат экен, аябай сонун жер. Бул жагы болсо эменин үстү, так, негизги жол, Орозбеков айыл аймагынын үстү. Бул жагы да ушул жака бурулуп кирип кетет. Бул жакта болсо мына Кадамжай районунан келген жол ушул остановкадан буруласыздар, мына ушул жерденчи. Ошондой эле ушундай сонун Матизда утуп алганга сиздерге чоң мүмкүнчүлүк бар. Мына бул кандай десеңиздер, биздин каналга каттала берсеңиздер, баарын түшүнөсүздөр. Ушундай 250 сомго эртең бир эки үч күндөн кийин бирөө утуп кетет. Сегизинчи бөлүк. Оштуктар утуп атат, Жалал Абадтан утуп атат, ар жактан утушуп атат да. Азыр сиздерге көргөзүп кетебиз. Жаңы сиздерге практически көргөзүп жатабыз. Мына ылайды сүрттүк, мына жаандар, ылайлар мына. Жууса болобу деген суроолор чогулт да. Жугуп атат, мына караңыздар, жык шалтак эмени сүрттүк. Мына ылай сүртүлдү, бир туугандар. Азыр эми мына насос менен биз жуабыз, мына жууп атабыз. Бисмилла рахмани рахим деп вазылдатып, мына сиздерге көргөзө турган 15 сотых жерибиздин алдына мына келдик. Бул жакта негизги жол. Арслан, бул жака өттүр, кач, качып тур. Бул дагы начинающий ютубер, үйрөнүп атат жээним. О, ошол дөң, мына дөң жерде, эч кандай сайга жакын эмес, юридический жактан таптаза, карыздары жок, налог жагынан кызыл китептери бар. Ушундай сатып аласыздар дагы, үйдү салып алып, какайып, мына таза абада жашай бересиздер. Ушул дөң, ол жерде асфальт. Кош Төбө, Кош Төбөдөн кийинки эле остановка бар. Остановкадан Айдеркен батыш тарапка келе жатканда солго бурулуп, ушул дөңгө чыгып келесиздер дагы, мына могу забор, ушул забордун бүтүшү нары жакта. Азыр бүтүшүн көргөзөйүн да сиздерге. Бүтүшү, мына жакындатып көргөзөм сиздерге. Ошол бүтүшү, ошол жерге чейин. Бул жагы асты бетон болуп, үстү ушундай түнүкө менен тосулган. Ке, бул жака өттүр, бул жака өттүр. Бул жака да кеткен жол, и нары жагында дагы жол барчы. Кыскасы, бул жер айылдын ортосу эле болуп эсептелинет. Дөң жер, бул жагы да дөң. Могу талдар дагы жаңы шак чыгарат деп ушундай кесилген экен. Андан кийин бул жакта мына жер. Бисмиллахи рахмани рахим деп ашып эле өтүп кетели. Бак дарактары бар, алмалары бар. Эми мындай жаш көчөттөр экен көбүнчө. Бул жерде көрдүңүздөрбү, бул жакта дагы үй, бул жакта дагы үй, эки этаж, 15 сотых жер, документтери бүт баары жайында. Ушундай сатып аласыздар, үйдү салып жашай бересиздер. Азыр бул Баткен облусу, Кадамжай району, Орозбеков айыл аймагында жерлер аябай кымбат. Кечээ күнү Өйдүракта дагы бизде бирөөсү жерди 2 миллиондон ашыкка сатты да. Негизи бизде кымбат жүрөт жерлерчи. Мына алмалар, мына алмалары менен бонуска сиздерге алмалары менен берет. Мына көрдүңүздөр да, ушул жер таптегиз жер, мына тосулган, бул жагы төрт тарабы тосулган. 2,5 миллион кеми бар. Мына бир аз түшүп берет эми, 2,5 миллион кеми бар, ала бересиздер. Таптегиз жер. Дарбазаны бул тараптан кыласыздарбы, бул тараптан кыласыздарбы, кыскасы, мына кирпичи түшкөн. Бул жака дагы, бул жагында дагы үй, бул жагында дагы үй. Мына жердин ортосунда турамын мен. Мына караңыздар, айлантырып көргөздүм. Мына көрдүңүздөрбү, ушул жер. Баарыңыздарды биздин каналга катталышыңыздарды сунуштайбыз, себеби мында сиздерге пайдалуу, өтө сонун Кадамжай районундагы жаңылыктарды чыгарып турабыз. Ийгилик! Ошондой эле ар кандай негатив сөздөрдү жазып, өзүңүздөр албагандан кийин айдаганың беш эчки ышкырыгын таштыраттан болуп, жаман сөздөр жазбастан, унчукпай эле көрүп кое бериңиздер, себеби бул жер кымбат дегениңиздер менен бизде азыр жерлер, 12 соток жерлер эле 2 миллиондон жогору баада сатылып атат. Мына мына окшогон кыйгач жерлер, мына көргөзөйүн да сиздерге бийиктенчи. А бул жерде 15 соток жер, мына ушундай кыйгач жер. И бул жагы дагы тептегиз жер. Азан дагы айтып калды, каналга катталыңыздар. Мына тоолор, караңыздар, өтө сонун жерлер.